Программасын көрүңүздөр. Урматтуу менин үнүм программасынын көрүүчүлөрү, мен ушул Алайдын Гүлчө айылындагы МТФ деген жерден кайра ушул эле үй бүлөнүн, тагыраагы Алтынбек агабыздын энесине карай жол алдым, кайра Өзгөндүн Чынбай деген айылына. Азыр Алайдан чыгып, ошол тарапка карай бет алдым. Байкап туруңуздар. Жакшы. Жакшысызбы? Жакшы. Гүлбарчын деген келиниңиз бар беле? Ооба, бар. Алайга жөнөттү мени, Алайдан кийин бияка жөнөттү. Араңдан зорго таап келдим. Чыңбай деген айыл. Вообще көрө элек экем эне. Келиңиз, мага ушу эненин Гүлбарчын эжеге берген белегине жардамдашып коесуздарбы, а? Аха. Бул торт ошол Гүлбарчын деген келиниңиздин, анан өзүңүздүн балаңыз Алтынбектин атынан. Менин энем программасы. Бериңиз. Биякта гүл бар. Бул гүл, эне, сизге. Мынакей. Мынакей, сиз тортту сиз кармаңыз, гүлдү эне кармасын. Так. Эми жоолук бар, эже. Жоолукту энеге салыңыз. Атыңыз ким, эже? Калбы. Калбы эне. Ошол балаңыздын жана Кара Балта шаарындагы келиниңиздин атынан сизге ушул белек. Мынакей. Кичине болсо дагы көптөй көрүп салынып коесуз. Анан жай намазды бериңиз, жай намазды. Жай намазды бериңиз. Бул жай намаз сизге, эне. Намаз окуйт келсе, намазыңызды ушул жай намаз аркылуу окуп, анан келиндериңизге, анан балаңызга ар дайым ак батаңызды берип тура бериңиз, эне, а? Мен мындайды күткөн эмес элем. Күтпөдүңүз беле? Бирок мага ушу Алтынбекке дагы, Гүлбарчынга дагы аябай рахмат айтам. Мен киши келет десе эле, туугандар келет турбайбы эле айтышкан жок да, киши барат деп коюшат. Анан мейли, рахмат, эмне дейм, ушу Алтынбек, Гүлбарчын, рахмат, балдарым. Силер дагы ушундай чоң эне, чоң ата, тай эне, тай ата болгула. Силер да бала чакаңардан, кыздарыңардан ушундай урмат сыйларды көргүлө, балдарым. Рахмат, миң мертебе. Мен күткөн эмес элем. Ден соолукта болгула, ишиңер ийгиликтүү болсун. Балдарыңар, кыздарыңар бактылуу болсун, балам. Туткан орозоңор кабыл болсун. Орозону дагы тынч аман өткөзүп алгыла. Ниет тилек кылсаңар, баардыгын ушу Алла Таалам кабыл кылсын. Жакшы күндөрдүн күбөсү болгула силер дагы. Рахмат, балдарым, силерге. Келиним аябай, эми айтсам, ушу мактанганда болбоюн. Келиним аябай жакшы келин. Ушунчалык ыраазымын ушу келиниме. Бир алдын мына берип атканда ыйлагым келип кетти, чындап толкунданып кеттим. Келиним аябай жакшы. Белектери жактыбы сизге? Белектери жакты, аябай жакты. Мындай күткөн эмес элем. Ойлогондо эмессиз, э? Жок, киши келет деп биз тамактарды ырастап, дасторкондо салып, төшөктөрдү салып отурдук эле. Анан эле машинадан сен өзүң түшүп келатсаң, мен де таң калдым. Кандай насаат, кеңештериңиз бар эми жаш келиндерге? Эми келиндерге эмне дейм, ушу келиндерим ушу баардыгы ушу кошкондор менен бактылуу болсун, тең арып тең карысын, булар дагы ушу балдар кыздардын урмат сыйларын көрсүн, булар дагы келин алып, кыз чыгарып, чоң ата чоң эне болсун, тай эне тай ата болсун. Ушу мени сыйласа, булар дагы Алладан сый көрүшөт. Эң ушу ден соолукта болсун баардыгы, балдар менен тынч болсун, иштеген иштерине ийгилик. Энде канча келиниңиз бар? Төрт кыз, эки уулум бар. Ушундай белекти башка дагы балдарыңыздан же келиндериңизден алып көрдүңүз беле? Жок, каяктан, биринчи жолу алышым. Жөн тур, балам. Биринчи жолу алышым, аябай сыймыктанып атам. Мындайды күткөн эмес элем. Мындай болот деп. Келиниңизди канчадан бери көрө элексиз? Келиним көрбөгөнүмө 2 жыл болуп калды. Сагындыңызбы? Анан эмечи, сагынам да, балдарды, неберелеримди сагынам. Дагы жакшы телефон деген бар, телефондо сүйлөшүп, видео кылып көрүшүп турабыз. Тез тез сүйлөшүп турабыз. Балаңызды да сагынасыз же балаңыздан да келиниңизди сагынасызбы? Экөөнү тең эле сагынам. Алардан өтүм неберелеримди сагынам. Небере ширин болот экен. Баарын эле сагынам, баарын жакшы көрөм. Келиндерим, ушу балдарым баардыгы бактылуу болсун. Ушу Алтынбек менен Гүлбарчын дагы ушу көп жашасын, балдар кыздардын жакшы күндөрүн көрсүн, тойлорун көрсүн, урмат сыйларын көрсүн, Алладан сый көрүшсүн, тапкандары ушу жакшы күндөргө, тойлорго насип кылсын. Кыздарын чыгарып, уулдарын үйлөп, келин алып жүрсүн. Ушу ден соолук болсун, самый главный. Мына ушу оору сыркоодон алыс болушсун. Мен ушуну айтмакмын. Сага дагы рахмат, балам. Ушундай сүйүнүчтөрдү, кабарларды алып келип жүрө бер сюрприз кылып. Эч мындай күткөн эмес элем, түшүмдө деле көргөн эмес элем мындай болот деп. Рахмат сага, балам. Мейли, ушу тынч болушун баары балдарым. Сезилет мүнөт тездеши, апа, сезбечи аны, суранам, апа. Ал күчүм кетип, алсырап барам, карыдым, балам, дебечи, апа. Кайгырып жүрөк эзбечи, апа, кайгыдан азап жебечи, апа. Бат баттан чарчап, чамыгып калам, картайдым, балам, дебечи, апа. Апа, бейишим апам, биз сизди жакшы көрөбүз. Сиз биздин бейишибиз, сиз байлыгыбызсыз. Сизди капа кылсак, кечириңиз. Бизди кандай мээнет менен бактыңыз, билебиз. Күндүн ысыгына, суугуна чыдап, балдарым деп иштедиңиз. Алты балаңыздын атасы дагы, апасы дагы болдуңуз. Үйлөп жайлап, уядан учурдуңуз. Аллахтын берген бактылуу карылыктын доорунда жашаңыз. Небере чеберелериңиздин кучагында балтайган чоң эне, тайэне болуп жүрө бериңиз. Аллахым сизге өмүр берсин, ден соолук берсин. Эч качан оорубаңыз, картайбаңыз, ар дайым жаш бойдон жүрө бериңиз. Сиз биздин байлыгыбызсыз, бейишибизсиз. Аман болуңуз, апа. Кайненем тууралуу, кайненем жакшы, мени менен, как эми кандай десем, келин, мен кандай неме алсам, теңме тең мени менен теңме тең кыймылдашат, балдарым тең карашат. Кайненеме ыраазымын. Биз десе эми тик турат да, мындайча айтканда. Ошо. Кайненеңиз менен сыймыктанасыз? Сыймыктанам. Өзүм апамдай эле көрүп калдым. Ошол келинине рахмат эң биринчи, ошону жөнөткөн. Энени кадырласа, өзүнөн сый көрөт. Мен ортагым калып, өзү ошого ылайык жоош момун, бир сүйлөгөн, бир сырлуу аял да бул. Анан ушул досубуз менен биз да сыймыктанабыз. Ошол өмүрү узун болуп, келечеги кең болуп, мына жакшына келиндин чайын ичип, балдардын чайын ичип, өмүрү узун болуп жүрө берсин. Ушуга тилектешмин мен досумдун. Мына берген немелери кулдук болсун. Мындайлардын дагы көбүн бере берсин, кыздары, балдары. Алтынбек менен Гүлбарчынга чоң рахмат, ошону ошончо уюштуруп, сюрприз кылып алып келген апасына. Гүлбарчын менен Алтынбекке Кудай берет, берип атат, дагы берет. Тынч болсун дайыма, ошолордун дагы иштери ийгиликтүү болсун. Дайыма жолдору шыдыр, жолдоштору кыдыр болуп жүрө берсин ошолорго. Чоң рахмат ошо Алтынбекке дагы. Башка бала чакасына, кыздарына эми рахмат. Ушуну уюштуруп, ушунчалык неме апаларын сыйлаганына. Апасы сыйласа, сый көрөт дейт, сый көрүшөт, Кудай кааласа. Баарынын бала чакалары бар, ошолордон көрсүн. Гүлбарчын. Жакшы, анан кетейин, жакшы, ооба. Сен эле адамды неме кылдың го, сюрприз кылып таза неме кылдың го. Мындайды күткөн эмес элем. Рахмат, Гүлбарчын. Тынч бол, балдар, кыздарың менен. Кыздарыңыздын, небере, чебере, күйөө балдарыңыздын жакшы күнүн көрүңүз да. Айткан келсин, балам. Жакшы көрөбүз эле. Ооба, билип билбей көңүл суутпасак, сиз бизди кечириңиз. Кечиримдүүмүн, кечирем, кечирем, балам, ооба. Силерди кечирбей кимди кечирем? Рахмат силерге дагы, Гүлбарчын. Рахмат Алтынбек экөөнү дагы ушу тең карыгыла, экөө жарышып калып атса. Балдар, кыздардын жакшы күндөрүн көр, мени сыйласаң, сен Алладан сый көр, балам. Сен дагы келин алып, кыздарды чыгарып, ушундай тайэне таята болгула, чоң ата чоң эне болгула. Мен ыраазымын сага, Гүлбарчын. Рахмат сизге. Төрүбүздүн көркү болуп, эч качан оорубаңыз. Айткан келсин, мейли, болуптур, ооба. Рахмат, балам, сизге дагы. Сюрпризибиз ушул эле. Коногубуз. Ошо да, айтпай эле койсоң, такыр айтпай койсоң эле биз майли, рахмат. Кандайсыз, апа? Бери бизди каратып коюң камераңызды. Мына. Өзүңүзгө каратыңыз. Мына менби? Апа, кандайсыз? Ушу сиз ушундай ар дайым сонун сюрприздерге татыктуу аялсыз, дүйнөдөгү эң бактылуу, эң сүйкүмдүү аялсыз, апа. Мен сизди жакшы көрөм, аябай сагындым. Ушундай ар дайым сюрприздердин ээси болуп жүрө бериңиз, апа. Айтканың келсин, ыйлаттың го баарын эле. Айтканың келсин, майли. Сизди сагындым. Ушундай уул кыздардын урмат сыйын көрүңүз, биздин төрүбүздүн сыйыбыздын көрүп жүрө бериңиз, апа. Биз сизди жакшы көрөбүз, биз сизди ар дайым сүйөбүз, апа, чын жүрөгүбүздөн. Рахмат, рахмат. Урмат сыйын көрүңүз, неберелердин жакшы күндөрүн көрүңүз. Айтканы келсин, ыйлаба, балам, ыйлаба. Санаан кетейин, жаным апам менин, бейишим апам, төрдүн көркү болуң, апа. Садаган кетейин, биздин пешинебизге ар дайым бар болуң, жүзгө чыгың, жакшы күндөр. Айтканыңа келсин, ыйлабай, махабат, ыйлаба, майли, ооба, ыйлаба. Апаң келди. Ооба. Ушунчалык сый акам менен жеңеме да рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушул орозонун күнүндө жакшы сюрприздер болуп атат. Акам менен жеңем түбөлүктүү болуп, бактылуу болушун, ошолор да уул кыздардын жакшы күндөрүн көрсүн. Айтканыңа Акам менен келсин. жеңеме дүйнө ыраазымын мен дагы. Ушундай сюрприздерди кылып жүрө берсин ар дайым. Биздин пешинебизге сизден кийинки эне ошо жеңем дагы ар дайым кыздардын, кайын сиңдилердин, кайнилердин жакшы күндөрүн көрсүн. Акам менен жеңем бактылуу болсун. Айтканыңа келсин, майли, балам, ооба, ыйлаба. Ыраазымын мен. Болду, башка. Сабатын жолдогон кыз Махабат Москвадан сагынып салам айтат сиздерге. Ыйлаба, балам, майли, рахмат, балам. Күткөн эмесмин, аябай сонун сюрприз болду, жеңебизге рахмат. Ооба, мындайды мен да күткөн эмесмин, майли, балам. Жөнөм, апаң ыйлаттың. Ооба. Эшибизди көрүп калып, апа, жаным апа. Назима. Назима, сен да сүйлөп. Мына ыйлатып койдуң, сүйлөй албайт элем, балам. Сүйүнүч, бул көз жаштар ар дайым сүйүнүчтүн көз жаштары, апа, кыжалат болбоңуз. Биз сүйүнгөнүбүздөн ыйлап жатабыз. Мындай сюрприздердин көп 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 белектерди алып жүрө бериңиз, ушундай төрдүн көркү болуп эле биздин пешинебизге аман болуңуз. Айтканыңа келсин, балам, рахмат, баардыгыңарга рахмат, баарыңарга ыраазымын, балам. Сонун сюрприз болду, чындап мен сүйүнгөнүмөн ыйлап жатам, апа, кыжалат болбоң, бул сүйүнүчтүн көз жаштары. Ооба. Сагынып салам айтам сизге, эки бетиңизден сагынып, жаным апам менин, бейишим апам. Мен сизди ар дайым жакшы көрөм, күндө сагынам, апа, сизди күндө сагынам. Ыйлаба, махабат, болду, ыйлаба, балам, майли, болуптур, рахмат, силерге ыраазымын мен. Ооба, апа, майли, акам менен жеңеме да рахмат. Сүйшүгү көп жаны барына көнгөн, чачыңыз агынен. Алыста жүрсөм да өзүңдү бүт оюм, сагыныч ор болуп, куса толуп баратам сага учуп. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, арубак күйөрүм менекем ай. Алло, апам, апакем, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, арубак. Күйөрүм энекем ай, апакем ай, апакем ай. Мен энем программасынын көрүүчүлөрү, мен ушул Калбиби эненин айылында турам, тагыраагы Чымбай деген айылда. Бишкектен, кечиресиздер, Кара Балта шаарынан келини Гүлбарчын, баласы Алтынбек атайын ушул апамын орозо күнүндө көңүлүн көтөрүү максатында бир приздерибиз бар эле, ушуну сюрприз кылып уюштуруп бериңиз деген өтүнүчү мен ойлойм, жерине келип аткардым деп. Мына эненин жанында турам. Энелер оорубасын, энелер аман болсун. Бул программаны сиздер күттүңүздөр беле? Ооба, мындайды каякта күтөт дейсиң. Кандай таасирлендиңиз? Эми абдан сүйүндүм, бир жактан, бир жагынан толкундандым, бир жагынан сүйүндүм. Мындайды күткөн эмес элем. Рахмат кыздарыма дагы. Демек, мен дагы ушул программа аркылуу максатыма жеттим деп ойлойм. Ал эми, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, сиздер алдыдагы телефондорго дагы бир ирет жазып, WhatsApp номерларда, ушул номурда биз менен кабарлашып, сиз дагы балким энеңизди куттуктайын деген бир ниетиңиз бардыр. Биз менен байланышыңыз, биз кызматтабыз. Бул менин энем программасы болду. Кийинки жакшылыктардан жолукканча аман туруңуздар.